الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سواق باشتالغان دامورد بير تارختان بير gözürmem kırgızlar enen sayda yaşap jürgen waqtısında kırgızlar menen oşol başka bir ulular çavuşup Ana kırgızlardın bir kızı kolga tüşüp ketet eken. Oşol uruunun, oşol düşmandardın en çoğun batırının koluna tüşüp kalıp, an oşonda 3-4 yıl kalıp, oşol o ayal bolup tiyet eken. Anan kız akırı koluna mümkünçülük tiygen o vakıpta kaçıp gelet eken törpülöp üyüne. Üyüme varam degen boydan alıp, kaçıp göğüs çöpte kaçat eken daha kolun eşinize tiyvesten, büyüsünün dal var, ıştanın, şımın. İlgeri şım dolgan. Teriden tigilgen, o şu onu uğurda kaçat eken, büyüsünü gün. Emni uzar şimdi bilvesten, o şu onu uğurda kaçıp gelip, anan üyüne gelip cürüp kalat eken. Bir ay cürüt, iki ay cürüt, üç ay cürüt. Anan o 4-5 ay olgunda büyüsünü sağınıp, anan cana büyüsünü şımın, boz üdün kergeden ilip koysa, cana Pakistanlılar giyen şımları bilesin, ara davetçiler giyen. Cayıp koysun, 2 metre geçeyen bora. Oşonda çoğun ıştandı, cayıp bozu yüdün gereken cayıp koyup, oşonu karap, gözü kıl kırıp, hem kantkemenin güyös nestep oturganın görse, atas eşitten girip gereken de canağı ışındı, cinap ülgür beye kırat kız. Kırgız kız. Atası görüp kalba, kızın güyösünü sağınıttı. Senin güyön ışındı diye durgan güyö olsam da sana hemen ılayıp güyö taper albayım de, kızın gayrı atlap tondop giygizip, kaçıp geldi emes, törkülöp geldi de, Anan kayra büyüsünü jönötkön eken. Anan sınarında biz dağı giyinki sabahtan baştap kayradan kaysiye getiriz. Ola. Ola. Klas, nemege batavuz, bırak batıbaya kalsak meçit namaz sırtında ok, kayra girip oturavuz. Bir kança üşüdük, anan giyin mikrofonu uzdurdu, cakşı mesle olup atat, anı çünüp duravuz. Hayata geldi master. Soğuk bolup bayılır. Soğuk çoğun. Kasiye var ağız inşallah. Kasiye. Sentralinge barganı ısmeden Alcer sayasi orum. Izıçı göp bolup durad. Ah uydu öyle yer Alcer çe. Arganday çaldar var, arganday nimeler var. Leningradski burçta alıp bolup durad. Burak. Kasiye barıp durad öyle. Yok yok. Kasi'de var ağız. Mani pazarın tehlikeğinde kokus bindeki kurda alıp kese Madina. Anam bizden göre. Çin var anda. Kasi. Kasi. Kasi deyince onda cakakana Kasi'ye. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف الألامة الفقيه عبد الله ابن مسعود الملقب بصدر الشريعة في كتابه المسمى النقاية قال باب الأنجاس نجس باب أنجاس باب أيضا نجس دقيني نجاسة türleri جنا اللardan tazalanunun yol doğru turasındaki bayan نجس دقيني mine Al degen, nacas degeniz kir, bulganış degen neyse. Şeriat boyunca nacas ikiye bölünür. Çoğun nacas, cana kiçine nacas olur. Andan sıkkar nacas, kurgak nacas, suyuk nacas, önü görüngön nacas, önü görünbögön nacas olup dağı özünce bir kançığa bölünüp getir. Bizim bugünkü sağlığımız, bunun şu nacaslardı calpı cönden aytıp, andan giyin cengil nacaslardı aytağız. Alemi giyin ki sabahta oğur nacaslar. Can oşol giyimge, cuğup kalgan başka nesillerdi kanti tazalayıp degen türlere türlünür. Kal, yathur şey'u en necesin mer'iyyin bi zavali aynihi. Ve in bakiye eserun yeşukku zavaluhu bil ma'i ve bi kulli ma'i'in muzilin. Muhtasar'ın matninde her bir nerse, her bir buyum. Oşol buyum Öğünü görünüp durgan, özü görünüp durgan necasattan
özünün tetüüsü менен таза болот дейт. Кайсы бир буюмга, кийимге нажасат жугуп калса көрүнүп турган, денелүү нажасат жугуп калса көрүнүп турган. Ошол көрүнүп турган нажасаттын өзү көрүнбөй кала турган болсо эле таза болот дейт. Эмне менен? Суу менен же сууга окшогон башка бир суюктук менен дейт. Суу менен же сууга окшогон башка бир суюктук менен ошол нажас көзгө көрүнүп турган нажас көрүнбөй кала турган болуп жоголтулса, кетирилсе таза болот дейт. Суу жана суюктук менен. Эгер ошол нерсени кетиргенде ошонун изи калып калса деле, изин кетириш кыйын болсо деле. Изин кетириш кыйын болсо деле дейт. Биринчи маселе адамдын денеси болсун. Адамдын кийими болсун, же адамдын жаңкыдай жай намазы, намаз кана турган жери болсун, айтып нажасат жугуп калган болсо, ошол нажас көрүнө турган болсо, ошол нажас кетиш керек болот. Муну бир жууп деле кетирсе жарай берет. Кеткен болсо эле эсеп. 3 жолу жууган, 4 жолу жууган, 5 жолу жууган дегендерди милдеттүү кылбайт биздин китепте. Ошол кетсе эсеп. Аны бир жолу жууп кетиресиңби? 5 жолу жууп кетиресиңби? Айырмасы жок. Демек бир жолу жууп кетирсең деле жарай берет деген сөз. Алеми Кафи деген китебибизде имам Абу Жаафар Факих минту айтат, нажасаттын өзү кеткенден кийин дагы 1-2 жолу жууп коюш керек дейт. 3 жолу жуулса эң жакшы деп айткандагы сөздөр бар. Демек такваалык үчүн нажасат кеткенден кийин 3 жолу жууш керек. Максат канча жолу жууган максат эмес. Максат ошол нерсе көрүнбөй калыш керек деген сөз. Таксырыбыз орун бериңиздер. Бул киши өтө серьёзный кан кармалып калды кичине. Саатында кыркал элек. Ошол нажасаттын изи дегенде өңү жана жыты. Эгер ошону жуусаң дагы кыйын болуп кала бере турган болсо зыяны тийбейт. Кыйын болуп кала бересе дегенде кандай? Самын же самынга окшогон шампунь, ушуга окшогон бир нерселерсиз кетпей турган. Суу менен канчалык жуусаң деле мисалы үчүн мурунун каны тийип калса кызылы кетпей калат го. Ал зыяны тийбейт. Сага самын алып келип, шампунь алып келип, аны жанагыда ар ер менен жууш сага шарт эмес. Суу менен жуйсун, ошондон кийин жыты калып калса анчамынча, изи калып калса анын зыяны тийбейт. Шарият ушунчалык деле сени кыйнабайт. Бирок самын алып келип, шампунь алып келип, жууп, аппак кылып жанагыдай телевизордогу рекламадагыдай кылып кетире берсең, андан нур үстүндө нур. Андан нур үстүндө нур, бирок ал сага милдеттүү эмес. Ал эмес кусул алганда деле самын менен жуунга милдеттүү эмес, бирок самын менен кусул алган болсоң, бул мустахап деп айтылат. Нажасатты жууп кетирген урматтуу бир туугандар биринчи очеретте суу колдонулат. Суудан башка нажасатты кетире турган эмнелер болушу мүмкүн? Уксус болушу мүмкүн, мисалы үчүн. Андан сырткары атыр суу болушу мүмкүн, шампунга атайын каражаттар бар. Же жанагыдай шилекей, шилекей менен кетириши мүмкүн. Же керосин, бензин менен дагы нажасатты кетириши мүмкүн. Эмне нерсе нажасатты кетире турган болсо, ошонун бардыгы менен кетиргенге уруксат берилет. Бирок кетирүүгө жараксыз болгон сары май менен, же суу май менен, айран менен, же табигый соктор менен жана жүзүнөн сыгылып алынган алман сыгылып алынган соктор менен тазалаган болсо, анда анын нажасаты кетет деп айтылбайт. Анда ал менен кетпей калат. Шилекейдин мисалын айттык, шилекей менен кантип шымды жууйт эле деген суроо туулуп калышы мүмкүн. Шилекейдин мисалына алымдарыбыз 3 түрдүү мисалдап келишет. Биринчиси бала энесинин эмчегин эмип атканда бала оозунан кусундусу келип кусуп жиберди. Кээде бала какап кусуп жиберет. Кусканда кусунду тийип, эненин эмчегинин үрпү, учу нажас болуп калат туугандар. Ошону бала какап кетип туруп анан нажас кусуп чыгара бергенден кийин кайрадан обдулуп кайра эмип берет го. Эмип туруп кайра тазалап койгон болсо, бала өзүнүн шилекейи менен эненин эмчегинин учун тазалап кой десек болот, эне кайра барып жууганга милдеттүү эмес болот. Бул биринчиси, экинчиси жанагыдай колдор канап башка бир нерсе болгон убакта, ооруп кетти, тиштегилеп тинтип колуңа салып, колуңу алпештеп каласың го. Ошондо шилекей менен колуңдагы кандын изи кетип калган болсо, колуң дагы таза болгон болот. Демек шилекей менен тазаланып кал деген сөз болот. Кээде канап кетсе, ооруп кетти, тинтип башка бир нерсе кылганда карасаң каны кетип калат, тилиң менен жалап кетирип койгон болосуң, өзү канды жалаганың арам. Бирок ошондой болуп калса дагы шилекей менен тазаланып калды деген өкүм келип чыгат. Ал эми үчүнчүсү арак ичип алган адам, бул жанагыдай жүзүндө жасалган, курбадан жасалган вино ичип алып же коньяк ичип алып туруп, оозу нажас болуп калып туруп, анан тамшаны кайра кайра шилекейин жуту берген болсо, шилекей дагы оозун тазалап, оозу таза болуп калат. Демек бул адам дараталып намаз окуй турган болсо, оозун чайкашты кайра кереги жок, себеби аны арак ичкен менен дараты бузулбайт.
Арам нерсени акылы кетмейинче, ал эми оозун чайкаш керек болот. Нажасын намаз окуганга болбойт. Ал убакта эмне кылат? Шилекейимин оозу тазаланып калды деп туруп, оозунун тазаргандыгына өкүм беребиз. وَأَمَّا لَمْ يُرَ أَثَرُهُ بِغَسْلِهِ وَعَصْرِهِ ثَلَاثًا إِنْ أَمْكَنَ وَإِلَّا يُغْسَلُ وَيُتْرَكُ إِلَى عَدَمِ الْقَطَرَانِ ثُمَّ وَثُمَّ Alemi özünün izi görünmeye durgan neyse olsa cana birincisinde özü görünüp durgan midi gözüne çakçayıp görünüp durgan necası bu oldu sargayıp cuvup kalatça birine görünüp durgan emi izi görünmeye durgan neyse olsa anı cuş menen üç yolu eğer oşanı sıkkan mümkün olsa üç yolu cuvup üç yolu sıkkan menen taza olup deyip eğer de sıkkanga mümkün emes bolo turgan bolsa anda cuvup durup kan tarıp koyuyorsun tamçısı kalmaya kalış gerek dağı cuvup daha kan tarıp koyuyorsun tamçısı kalmaya kalış gerek dağı cuvup daha kan tarıp koyuyorsun tamçısı kalmaya kalış gerek deyip demek kebirinde sizler ki nacasat cugat. Misal üçün zara. Zara cukkan o vakitte idişke cukup kalgan bolsa, giyinge cukup kalsa al gözge görünmeyi. Şunda yemez mi? Ayrıca kurgap kalgandan giyin bilinmeye kalad. Macmail Maksud deyin kitabı var şu kitapta. Oşol gözge görünmeyen nacas kurgap kalgandan giyin de vaytad. Bir o kal ötedele zara şart demez. Sebep degende su olgan giyinge cukup kalsa al kurgavası dele bilinmeyi. Çin bu? Özün sudan yemeği çıksan buraya gelip çaçıp siyi verdi. Misal üçün giyin bari siydik boldu. Şunda buluşun mümkün mü? Bolot. Birinin balası varken padvalga çıkıp asıl gelip buna sana deyip siye öğrenmiş. Bırak al valdar duruşma yaşlar böyle hanıken çoğun oyup hazır şu bizim sağımızda oturuşat. Bırak yaş olağın da şunday olgun. Valdardan çamın çerkine koygun yakşele olup bırak o şunday olup kalgan vakti giyimi su olgun bolsa demek kuru havası dele bilinbe. Aytor gözge görünmeyi turgan nacas cuvup kalgan uçurda o şunu cuvup sığıp üç yolu cuvup sıkkandan giyin gana o şol mesele giyim taza olur. Alemi sıkkınga mümkün emes nersinler olup kat. Misal üçün cigaç buyumdar. Çin mi? Cigaç buyumdar var. An içine cenagaday zarlar singip getir. Al cigaç buyumdu. Cevul basam misal üçün sotkaların tışların sıkkınga mümkün emes bulur. Çin mi? O şol vakitte alarda cuvup koyup koyuyorsun gerek. Tamçılap akırkı tamçısı bütkönden giyin dağı cuvup koyuyorsun. Dağı tamçılap bütkön. Dağı cuvup koyuyorsun. Akırkı tamçılap bütkönden giyin bu nerse taza olup esepteled. Бирок өтө этиет болуш керек. Сыгып аткан учурда ошону кыйнап бурап сыккандын жипти ийригендей кылып бурап сыккан таасирге эмес. Себеп дегенде кийим бузулуп калбаш керек. Өтө кымбат кийимдерди билесиңер, анты бурап сыкпайт. Түшүнүктүүбү? Же болбосом аны ийип дагы сыгыштын кажети жок. Жакалары башкалары манжеттери бир нерселер бузулуп калыш ыктымалы бар. Сыккан убакта ошол кийимди кармап туруп, бууп сыгыш керек болуп, тамчы калбай калганга чейин ар бир колунан келишинче. Üç yolu tam cuğandan gelip, üçüncü yolu kısımda da sıkkan o vakitte tamçı tamçılavaya kalsa demek cakşı sıkıptır degen mesele bol ve septelet. Bırak şu cede sıra tuğlat, sıka turgan, sıkkanga mümkün bolgun giyindi, sıkpa ile cuğup ilip, kurgatıp. Anan kayra suğa malık dağı ilip, kurgatıp. Dağı malık kurgatıp, canağıday sıkpa turgan yedişte giyindi kılsa, bolovu degen sıra gelse, yok deyip cevap verilet. Sebep дегенде жууган жана сыккан дагы шариаттын бир өкүмү болот. Сыгууга мүмкүн болгон буюмдарды сыкмайча таза болбойт. 100 жолу жуусаң дагы. Түшүнүктүү туугандар. Мына эмне жазылып атат? Сыгууга мүмкүн болгон нерсени сыкпай эле 3 жолу жууп, 3 жолу кургатса болобу? Албетте болбойт. Сыгууга мүмкүн болгон нерсени сыгуу аркылуу гана таза болду деген өкүм берилет. Себеби буюмга сиңип калган нажасатты чыгаруучу деп сыгуу амал эсептелинет. Жууп коюунун өзү жетиштүү болбойт. Мына ушул захир рывая деп айтылгандыгын Алла Малек Нави умдатур риваяда келтирет. Умдатур рывая деген китеп бар. Бул менин Шархил Микаянын хашиясы Алла Малек Навидин китебинде. Бул фатва берилген маселе, бирок имам Мухаммаддын өзүнүн риваяты бар, башка ага фатва берилбейт. Ал айтат, жок сыккандын кереги жок. Bir жолу жууп, эки жолу жууп, үчүнчүсүндө гана сыгып койгон болсоң жетиштүү болот деп айтат. Бирок бул элдерге жеңил болгону менен муну шариатыбыз көтөрө албайт. Себеп дегенде биздеги захир рывая, фатва берилген маселе үчөндө тең сыгыш керек деген маселе. Ал эми сахибейнин имам Мухаммад менен имам Аби Юстан башка бир риваят бар. 3 жолу жуйсун, 4 жолу жуйсун айырмасы жок. Ошону жууп таза болгон болсо эсепке өттү деп айтылат. Эмне үчүн биз 3 жолу жууйт деп атсак, 3 жолу жууган менен адамдын күмөнү кетет ошондуктан.
Üç yolu cüvgan menen adamdın gümönü getir. Sahabalardan, cana başkalardan üç yolu cüvdü degen rivayet gelir. Bırak uşul cerde bir meseleyi koyuş gerek. Muhtasarga şark bergen derdin ki biri buna uşun tüktetlerde yazılıp koyuşkan. İttin, it işlekeyi cüvüp kalsa, it tamak içip etken bolsa, ceti yolu cüvüş gerek birincisin. Kül döpçe topraktak degen cazı var. Elbette bu tuğra emez. Tuğra, Hazreti Ebu Hurayra'dan şunday hadis var. Eğer de it çalıp ketken bolsa, o şunu ceti yolu cuğup, birincisin toprak menence, kül menen cuğula, degen o siyat gelir. Abirok, Hazreti Ebu Hurayra'nın özü, it çalıp ketken ilişti, üç ele yolu cuğup, birincisin toprak menen cuğandı kaytılmaz. Hanafi maskavında, usullarında, fıkhta belgülü olgan mesele, eğer de kaysi bir sahaba, kaysi bir hadisi rivayet kılıp, Bırak özü kılgan rivayetine karşı amal kılgan bolsa, amalını amal kılavı sebep degende ayet vatkan rivayetin anı marcuh cevol bolsa al mansuh eken degen bilvesi ağa amal kılar ele deyin. Demek Hazreti Ebu Hurayra özü rivayet kılganda ceti yolu cuvsun da ayet vatat. Alemi kılgan amal üç yolu cuvadır. Oşanduktan üç yolu cuvgan menen taza olup iç çalap ketse birincisin toprak menen cuvuş menen. Ceti yolu dege millet diyemez. Bırak al vasvese bulgan o vakitte. Oy taza bulmaya kal degen o vakitte. İç çalap ketken bol oğu. İstince kılıp köçüğün ucuğanda ol oğu. Ceydişti cuğanda ol oğu. Canağı da şahitlendin vasvesen saktanış için ceti yolu cuyup koysan bol öğret. Bırak millet diyor katarı. İç çalap ketken o vakitte. Hanafi maskap boyunca üç haneret cuğlat. Birincisi toprak menen. Bu fıkh maskavı. Anan hadis dışındayken de hadis takkeliyle koyu örgenmenin bu tuğra geliyor ve köpçülük Hanafi'min degen alımlarımız cemuldakileriz oşol Hanafi'min deyittiğinden giyin geliyor ve hadis tam algılıp hadis tam ındayken de öyle praktikalayı vergen takır tuğra emez. Belki hadis tam tüm amal kılgan tuğra gelmeyin. Hadis tam algılığa turgan özünün derecesi var, bizim alımlarımız var. Oşundan giyin gana tuğra olur. Sığuğa mümkün emes bolgon degen söz bu cıgaçtan casalıngan idişlerge aytılmak. Misal üçün canada öyüde canada fütler bolsa, oşoğoy misal üçün iç siyip etken bolsa, ce başka birineki olsa, ce bala siyip koygan bolsa, oşonu cuysun, cuyganda cıgaçtın içine canagı najasat siyip etet. Ece bunu partanı misal üçün, bırak bu kasın beşim kısa üstünde, ne laktalan birinde sesi var. Aytör siyip etet dağın sıkkana mümkün emes bolgon nerselerde. Nerselerde. Abirok kebir adamlar aytışat, Kazandarda uşuğa koşup koyuşat da İbn Abidin'in şart bir kitabı var Durul Muhtar degen. Oşol Durul Muhtar da eğer de cana kazandar cıp çıltırak bolup tep tegiz bolup emaldanıp durgan bolsa anda üç yolu katıran kılganın gereği yok. Anı üç yolu cönüle cüvüp koyumenin taza olup dey. Bu canağıda çoyundan kuyruğuna kazandardın içi odur bodur olup canağıda cüvganda kıçıkında su kalıp kete turgan kazandar olsa buna oşulurdu gana katıran kılış gerek degen mesele. Alem azı bizden Kıtay'dan gelip otkan işlerinin var içi cıp çıltırak bulgan vakitte bunlar üç yolu kömükleri kurgatı şart demez. Belki üç yolu çaykap cüvüp koysun birincisi, ikincisi, ikincisi, üçüncüsünü ketire verir. Çünkü bu kitapta açık aytılıngan kazan attığının bardığı emez. Tavaklar, emaldanma tavaklar. Alem canada oyma çiğme salıngan, içinde bunday bir kışık pışıklar göp bolgan, içine suyun tamçıları kalıp kete vere turgan idişleri olsa, anı sıkkınga mümkün emez, bulu vaktanı kümtörüp kana koyu gerek bulut, akırık tamçı bütkön deyin, dağı çay katır, dağı kümtörüp koyu gerek, o şentik kana tazalasa bolot. Andan sırtkarı nacas bolup kalgan buğdaydı. Dandı. Ce canı çopo, cana canı cıgaç buyumdardı. Hamuştan soğulgan boy römenin kışalardı. Nacas su menen bulandırgan bıçaktı. Nacas nesle koşulup kaynatılgan et üç yolu cuk, üç yolu kurgatı menen taza olup dey. Et bışıp kaldı, etti bışırdı. Bırak bışırganda oşoğa nacas koşulup kaldı. Ce canağıda kebir adamlar var, akmak adamlar var iken canağıda şorpa bışıp atkanda arak kuyu vergendir var iken. Şundaylar var iken, çimine su aldı. Oşon kan taza kılavuz dey. Eğer de et nacas koşulup bışıp kalgan bolsa, oşon üç yolu cuyup, üç yolu kurgatıp, algandan giyin taza olur. Etti cuyuz, etti cuyugandan giyakçılar. Anı koyavuz, kurgayt, tamçılavaya kılat, dağı koyavuz, dağı tamçılavaya kılat, dağı koyavuz, üç yolu etti cuyup algandan giyin, tamçılay. Değil mi? Oşon taza olur esettiler. Ali Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Özü'nün kifaya degen kitabında muhtasarın şarkında üç yolu kaynatıp demektir. Bırak Allah-u Alem al kişinin kalemada aşık etken oluş gerek. Ata kitaplarımızda üç yolu cuvuşmeden demektir. Anda kaynatmanın an sen şu içine sindirip cüverişke tuğra gelip de.
кайнатканда сиңдирип жиберишке туура келет. Мисалы үчүн кир кийимди жууганда да ысык кийимде жууган болсоң, кир кайра ошого бекемделип калат, бышып калат. Демек жанагыда жөнлө сууга жууп этти. Үч жолу кургаткандан кийин эт таза болуп эсептелет. Андан сырткары жанагыдай бычак. Бычакты билесиңер да. Бычакты жасаган убакта темир нажас темир болуп калыш ыктымалы бар. Же жанагыда бычак жасап аткан убакта суулар нажас болуп калган ыктымалы бар. Кээде ошол таза суу эмес, нажас бир нерсе менен бычакты бууландырып, бычакты курчабалга келтире турган болуш ыктымалы бар туугандар. Ошондой болгон бычактарды сууга салып кургатканга туура келет. Себеп дегенде ичинде калган нерселер да чыгып кетиш керек деп. Усталар бычак жасаган убакта ар кандай нажас нерсе кошулуп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн балким кан даралаштырыш керек болушу мүмкүн. Жанагы металл бири-бирине кармалып туруш үчүн же башка бир нажас нерсени аралаштырышы мүмкүн. Айтор кандай болгон күндө дагы бычактар устаканадан чыккандан кийин ошолорду жууп, үч жол жанагыдай кылып туруп, койгондон кийин тазалап таза болуп өкүмүн өтүп калат. Себеп дегенде темирдин арасында жана жаман нерсе суу менен чыгып кетет деген түшүнүк бар. Андан сырткары жаңы чопо деп айтылат. Чопо идиштер. Эмали жок чопочтор бар эмеспи? Ошолор жаңы болгон убакытта дагы муну ошондой кылып жанагыда кургатуу менен гана таза болот. Жууп кургатып, жууп кургат, жууп кургат. Себеп таза чопой диштер ичине сууну сиңдирип алат. Ал эми иштетилип таптакыр жанагыдай бир колдон өтүп калган буюм болсо, бул уже жанагыдай бети эмалдангандай болуп туруп, аны үч жолу чайкап коюу менен гана таза болуп калат. Андан сырткары курут жайган билесиңер, кыша деп коебуз. Же жанагыдай эмне деп коебуз? Эмне тосмо? Кытайдын тосмолору бар, тосуп кое турган. Камыштан токулунган. Мына ошол нерселер сыкканга мүмкүн эмес. Булар нажас болуп калган болсо, жууп коебуз, кургайт, дагы жууйбуз, кургайт, дагы жууйбуз, кургайт. Ошентип бул нерселер таза болуп эсептелет. Ал эми сары май, анан малдын майы сызгырылган билесиңер. Ошондой майларды кантип тазалайбыз десек, булар суюк болгон убакта сууну куябыз. Üstünden kuyabı suunu, aralaştırıp durup koygondan giyin, tunup kalıp durup, su tüyünde kal, üstüne may çıkkanı vakta, oşol may, yok, may tüyünde kal, üstüne su çıkkanı vakta, suunu tövüp cüveririz, içten tüyün teşip durup, maydı başka çaka kodara olalız. Ошентип үч жолу операция кылгандан кийин жанагы сары майыбыз же жанагы биздин малдын майы тазага айланып калат. Ал эми бал, асел. Асел жана суу май. Бул дерт сары майдан өкүм бөлөкчө. Буларды тазалаш үчүн эгерде булар нажас кошулуп калган болсо, булардын үстүнө суу куюп туруп кайнатабыз. Мисалы үчүн 1 литр балыбыз болсо, ошого жарым литр сууну кошуп кайнатабыз дагы, кайрадан 1 литр өлчөмүнө келген убакытта таза болгон ошентип 3 жолу кайнатсак бул нерсе таза болот. Түшүнүктүүбү? Эгерде балга же суу майга, өсүмдүк майына нажас түшүп калган убакытта үстүнө суу куюп кайнатып туруп, кайра өзүнүн калыбына келген убакытта ошону таза деп эсептеп, үч жолу кайда кайталаныш керек. Бирок канча суу куюш керек экендигин уламалар талашмаса эле, кээ бирлер теңме тең суу куюш керек, кээ бирлер жарымынча суу куюш керек деп дагы айтышат. Бирок адамдын көңүлү толо турган деңгээлде суу куюп кайнаткан болсо, ошону менен таза болуп калат, урматтуу бир туугандар. Андан сырткары арак ичип жүргөн идиштер бар эмеспи, же бутылкалар бар. Ошол бутылкалар адатта булар тегиз болот иштери, буларды үч жолу жууп коюу менен таза болот, ошону менен буларды кадимкидей иштесе боло берет. Кафеге барсаң башка мурун арак ичип жүргөн экен, сындыр башка кереги жок, ошону үч жолу жууп койгон болсоң, ошо менен эмне таза болуп кала берет. وعن المني بغسله او فرك يابسه او فرك يابسه Мани, кийинкиси уруктук мани деп айтылат. Буну жууш менен таза болот, ал эми кургап калса укалап коюу менен таза болот. Мани баарыбыз билебиз, уруктук, андан бала жарылат, орус тилинде кандай экен баарыңар билесиңер, бирок негедир орусчасында айтканды уят катары көрөбүз да карапчасы кечке эле мани деп кайталап айта беребиз. Бирок чындыгында орусчасында айтканда эле уят болбош керек, себеп дегенде ал адамдан чыгып аткан бир неме, бир ушундай бир бөлүк тер сыяктуу эле маселе. Мына ошол эгерде ным болуп турган болсо, аны жууш менен гана таза болот. Ал эми кургап калган болсо, аны укалап койгон болсоң, ошо менен таза болот. Үйлөп үйлөй бересиң, укалап туруп колуң менен. Же жуусаң дагы жарай берет. Жуусаң дагы жарай берет. Кийимгеби, же болбосо адамдын денесинеби, же жай намазга тийген айырмасы жок. Андан сырткары эркек нуруктугу болсун, аял нуруктугу болсун, айырмасы жок.
Бизде көбүнчө эркектин гана уруктугу бар деп ойлошот, аялдын уруктугу жок деп ойлойт, бирок ал туура эмес. Аялдын дагы өзүнө тиешелүү уруктугу бар. Ошол уруктук тыйып калып, кургап калса, аны дагы укалап койгон болсо жарай берет. Мына ошол мани ханафи мазхаб боюнча жана малики мазхаб боюнча нажас, ал эми шафи мазхаб менен ханбали мазхаб боюнча нажас эмес. Нажас эмес. Алардын нажас деп айткандагы, нажас эмес деп айткандагы төркүнү ушул маниден канчалаган олиялар, канчалаган пайгамбарлар жаралып жатат. Демек ушулардын асли негизи нажас болуп калабы. Астагфирулла деп чочуп кетишет. Анан биз айтабыз, а бу жахил да ошо маниден жаралган, шайтандардын бар ошондон жаралган, ошон үчүн аны менен бирөөнү жаман деп айтканга болбойт тууганым. О жок, нажас бойдон тура берет деп айтабыз. Ал эми экинчи маселе айтышат, анын нажас эмес экендиги манийдин муну көрдүңбү? Кургап калганда укалап койсоң деле таза болуп атат деп айтышса биз айтабыз, жок андай эмес. Бул жерде биринчиден пайгамбарыбыз эгер таза болсо укалабай деле кой деп айтар эле. Бирок укала дегендиги үчүн демек таза болуп кургап калганда укаласаң бул жуугандай эле толугу менен кетип калат деген бир касиет болгондугу үчүн. Себеби мани жылымышкак зат болот дагы бири бирине жабышып турат. Бул сийдиктиң да сиңип кетпейт. Ошол жерге жабышкан бойдон туруп калып укалап койсоң ошону менен толук таза болуп калат деген маани келип чыгат деп айтылынат. Бирок ошого карабастан малики мазхабта манийди кандай гана шартта болбосун жууш милдеттүү деген алардын өкүмү бар. Ал эми бизде кургап калган болсо укалап койсоң боло берет, ал эми суу болсо сөзсүз түрдө жууш керек деген маселе. Анан кээ бирлер ошол суу болуп турган болсо кургаганда укалап коем деп ошону менен намаз окуган болсо өтпөйт. Себеп дегенде кийим булганыч бойдон эсептелип тура берет. Булганыч бойдон эсептелип тура берет, урматтуу бир туугандар. Ал эми жанагыдай кээ бир жанагыдай косметикаларга эркектин уруктугун кошуп коет экен, ошол кандай болот деп суроо анча мынча аялдардан суроо келип атат туугандар. Ал карабайдыкы, акбайдыкы, кимдик биз билбейбиз кимдин уруктугу экендигин. Мусулмандыкы айырмасы жок, кимдики болсо деле ошонун бардыгы нажас, эгерде ошол кошулгандыгы чын болгон болсо аны колдонбогонго аракет кылыш керек болот. Аны колдонбогонго аракет. Албетте ошол маанини ошол бойдон алып келип эле куюп койбойт аякка крем кылып. Ага башка бир нерселерди кошуп, андан башка бир нерсени чыгарып алышат. Ошол убакта колдонгонго болуш ыктымалы, бирок ошондой болсо дагы ошону койбогондугу жакшыраак. Азыр сурап атпайбы? Аялдар дарат алгандан кийин крем коюп алып туруп, беттерине жарылып кетет, кийин намаз окуса болобу деп ошол койгон кремдери нажас эмес болгон болсо жарай берет, урматтуу бир туугандар. وَالْخُفُّ أَنْ نَجَسٍ ذِي جِرْمٍ جَفَّ بِالدَّلْكِ بِالْأَرْضِ بِالدَّلْكِ بِالْأَرْضِ Бул ошол биздин муктасарыбыздагы биздеги бар китептерде зижирмин жаффа кургап калган деген сөз кошулуп келет. Бирок мулла Али Каринин риваятында башка китептерде жаффа кургап калган деген сөз кошулуп келбейт. Ал жери жок туугандар. Эмне үчүн кошулуп калат? Кээ бир китептерде кошулбай калгандагысы бир аздан кийин ачыкка чыгат. Ошонун өзүндө чоң маани бар. Анын мааниси Маасыга же өтүккө кургап калган денелүү нажас жабышкан учурда же денелүү нажас жабышып калып кургап калган учурда жерге сүртүү менен таза болот дейт. Китептин матыны же биздеги ортосиядагы бар матында адамдын бут кийимине галошко же өтүккө жанагыдай тезек жабышып калып туруп ошол кургап калган болсо ошону сүртүп койсоң эле же топуракка ошону менен таза болот деп айтылынат. Ал эми мулла Али Кайр нускасында, муктасардын башка бир нускасында жок, денелүү нажас бут кийимге жугуп калса, ал кургаган болсун, кургабаган болсун, топуракка сүртүп койгон болсоң таза болот деп айтат. Чындыгында ошол кургап калган болсун, кургабаган болсун дегени туура ошого фатва берилиш керек. Хадистердин бардыгы ошого далалат кылат. Бул жөнүндө бул жакта айтылынат. Бут кийимге, маасыга, кепичке, туфлиге, жайкы бут кийим сандаликтерге айтор бут кийимде эмне болгон болсо бут кийим эмнеден жасалган болсо айырмасы жок ошого кан тезек же заң сыяктуу денелүү нажас жуккан убакта же негизи денеси нажас болуп бирок денелүүгө айланып кеткенде мисалы үчүн сийдик топуракка түшүп ошол баткак болуп калган убакытта бул дагы денелүү нажаска айланып калат чынбы кээде бала бир жака сийип койсо ошол топурак ылай болуп калып туруп ошол топурак келип жабышканда заң жабышкандай эле болуп калат сийдик негизинде денесиз нажас бирок денелүү нажаска айланып кеткен учуру пайда болуп туруп атат түшүнүктүүбү же сементке жабышып калып туруп анан семент келип жабышкан болсо заара менен аралашып мына ушул дагы денесиз нажастан денелүү нажаска айланып кеткен деп айтылынат
Ошол жуккан нерсе ным бойдон болсун, кургак бойдон болсун, ошону жерге сүртүү менен бут кийим таза болот. Мына ушул Абу Юсуфтун сөзү. Көпчүлүк аалымдар колдойт, ал эле эмес Нихая деген китепте фатва ушуга деп айтылат. Ал эми Азирет Абу Ханифанын пикиринде денелүү нажас кургагандан кийин гана жерге сүртүү менен таза болот. Ал эми кургай элек болсо аны жууш керек дейт. Биздин ыктыяр деген китебибизде. Андан кийин биздин азыркы муктасардын биздеги нускабызда ошол кургап калган нажасты гана жерге сүртүп топуракка сүрсөң таза болот. Ал эми ным бойдон турган болсо аны жууш гана керек деп айтат. Бирок ага фатва берилинбейт. Биз дайым эле айтып келебиз, биздин муктасар деген китебибиздеги бардык эле маселеге фатва берилинбейт туугандар. Болгон ушул аалымдын пикири, болбосо Ханафи мазхабында мындан башка да китептер бар. Ошол муктасардагы фатва берилбеген маселенин бири мына ушул матндаги кургап калган, бутка жабышкан нажасаттын кургап калган топурак менен ычкалап таза кылсаң болот, ал эми ным болсо жууш керек деген ибаратка фатва берилбейт. Фатва анын тескериси. Бул боюнча эмне маселе айтылынган бизде? Бул боюнча пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан: силердин бириңер өтүгү менен нажасты басып алган болсо анын таза болуусу топурак менен болоор дейт. Анын таза болуусу топурак менен болоор дейт. Абу Дауд, Ибн Хиббан, Ибн Хузейма хаким рибаят кылат. Башка бир хадисте силердин бириңер мешитке келгенде бутун карасын, эгер кепичинде нажас же ыза жабышканы көргөн болсо эки бутун топуракка сүртүп ошол кепичи менен намаз окуй берсин деп айтат имам Тахави, имам Абу Дауд рыбаят кылат. Негизи биздин шариятыбызда бут кийим менен намаз окулган сүннөт туугандар. Пайгамбарыбыздан башка убагында сахабалар бут кийимдери менен намаз окушкан. Мешитке келатканда буттарын карашкан, эгерде буттарына нажас жабышып калган болсо ошол жерде топуракка сүртүп-сүртүп тазалап туруп ошону менен кирип окуй беришкен. Бирок азыр бияка кире турган болсо имам дамыл сопулар кошулуп бизди микрофон менен башкаруу кууп чыгат, кылганы дагы туура. Себеп дегенде азыр биздин килемдерибиз кымбат болгон. Азыр силер отурган килем, ушул мечиттеги килем $25,000 алынган Туркиядан. $25,000 алынган килем, Туркиянын килеми кымбат килем. Ана ошолор кирдеп калбасын деп, аябай болсун деп биз ошого бутта чечип келебиз. Болбосо талаада жүргөндө кой кайтарганда ошол өтүгү менен намаз окуй бергендиги сүннөт болуп эсептелет. Бут чечиш шарт эмес. Демек кийинки убактарда, мисалы үчүн илгерки убакта Азырет Умар жана башкалар телехранитер менен жүргөндө арам көрүшкөн, эмнеден коркосун деп. Бирок азыркы учурда аалымдарыбызга, башкаларга телехранителдерди, падышаларыбызга телехранителдерди бергенге шарият уруксат берет. Себеп дегенде мурдагыдай акыбал жок. Ошол сыяктуу мечиттерге дагы жылан аяк же батинген чечип киргенге фатва берилген, мурдагыдай акыбал жок деп. Шарият боюнча аялдардын көйнөктөрү узун болот. Жерге тийип аркасынан бир карыш сүйрөлүп жүрүш керек деп айтылат. Анан жердин баардыгы пласт болуп, ошол жердин баардыгы көйнөккө жабышып калат деп кече радиодон бир эже сүйлөп атат. Шарият ушундай, ошол нажас жерге тийип нажас болуп кетсе, наракалар таза топуракка тийген убакта таза топурак аялдардын көйнөгүн тазалап кете берет. Жити көрүнүп турган болушу мүмкүн, башка болгон болушу мүмкүн. Бирок аялдардын көйнөгүн ошол жерге тийген нажасты кийинки топурак тийген болсо эле тазалат деген өкүм берилет. Нажасты көзүң менен көрүп турган болсоң дагы, башка болгон болсо дагы ошол тазаланды деген сөз болот туугандар. Бул аялдардын кийимине. Бирок эркек чубалжыды кийип алган болсо аныкы таза болбойт. Аныкы кир бойдон тура берет, көзгө көрүнүп турса сеники кир деп айта беребиз туугандар. Бул шариятыбыздын аялдарга берген жеңилдиги. Шариятыбыздын аялдарга берген жеңилдиги болуп эсептелет. Түшүнүктүүбү? Ал эми имам Мухаммад, имам Зуфар, имам Малик, имам Шафиилер нажастардын кандай гана болбосун бут кийимге жабышкан болсо аларды жууп гана кетириш керек, бир гана манийин укалап кетирсе болот деп айтышат. Эмне үчүн хадиске амал кылышпагандыгы мен үчүн бейтааныш. وعن غيره بالغسل فقط وعن غيره بالغسل فقط андан башкасы жууш менен гана таза болот дейт. Кандай? Денелүүдөн башкасы. Бут кийинге жугуп калган денелүү нажасаттарды топуракка сүртүп койсо кетип калбадыбы? Эми денесиз нажас жугуп калган болсо, заара жугуп калган болсо, же болбосо вино төгүлүп калган болсо, анда эмне кылыш керек? Анда жууш менен гана таза болот. Себеп дегенде булар кийимге сиңип кетти, же бут кийимге сиңип кетти, аны тазалаш кыйын болот деген маселе. Аны тазалаш кыйын болот деген маселе, демек топурак аны тазалай албай калат. Вассайфу
ва нахвуху бил масхи. Кылыч жана кылычка окшогондор сүртүү менен таза болот дейт. Пайгамбарлардын пайгамбардын убагында сахабалар жихадка чыккан убакта канча кафирлар сойсо да кылычтарын жууган эмес дейт. Ошо кафирдин чапанына сүртүп алып туруп, кынына салып коюп, ошо намаз окуй беришкен деп айтылат. Ооба. Ал эмес биздин жана касаптарыбыз кой сойгон убакта койду союп туруп, ошол койдун эле жүнүнө пычак тазалап туруп, кынына салып коюп, ошо намаз окуса боло берет, эч кандай зыяны тийбейт. Оштон бир кыз чалды, орус кыз мусулман болуптур. Атенем дагы деле мусулман эмес, мен мусулман болдум. Алар чочконун этин жейт, ошоло чочконун этин кескен бычакты кантип тазалап туруп, нан кесип жейм деген суроо менен келди. Анан биз айттык, бычакты алда короого чыгып туруп, жерге сайып сайып алды, анан кайра келип туруп, ошо менен аны кесип жей бер деп айттык. Себеп дегенде ошол жерге сүртүү менен, топуракка сүртүү менен же башка нерсеге сүртүү менен бул таза болот. Айрыкча жерге катуу жерге сайып сайып туруп, мун жерге сайып алган болсо, ошол бычакты тазалап коёт. Анан айтышат, эмне үчүн ушу кылычтарды жуубай эле сүртүп койгон таза болот десе, кээ бир алымдар айтат, себеби кылычтар дат баскы деп суу тийсе. Ошон үчүн аларды жуубаш керек деген сөз айтышат. Бирок мен жеке өзүм оюмда бул өтө деле мааниге ээ эмес. Менин оюмда кылычтар же кылычка окшогон күзгү же бычак, ушуга окшогон нерселер, жылтыраган күзгү айнектер, булардын тешик мешиктери жок дагы, нажас сакталып кала турган чөнтөкчөлөр жок буларда. Буларды сүртүп коюу менен нажас көрүнбөй калат дагы, булар таптаза болуп калат деген маселе. Себеп дегенде күзгү. Мисалы үчүн күзгү айнек зеркалан аны нажас эч кандай мындай дат басып кетпейт, аны жууп койгондон, чынбы? Ошентсе деле биздин алымдар айтышат, мына ушуну жанагыдай сүртүп койсоң таза болот деп айтышат. Демек ошол сыяктуу буюмдардын бардыгы терезелер мисалы үчүн нажас болуп калган болсо, сүртүп коюу менен гана таза болуп эсептелинет. Албетте жанагыдай жуккан убакытта жанагы нерсе кургап калган болсо, заара чачырап кургап калган болсо, андан сүрткөндө кетпей турган болсо, мындап алып туруп сүртүш керек дагы, ошону менен бери жака чыгарып кеткенге туура келет. والبساط بجري الماء عليه ليله алеми килем биз отурган килемдер буларды үстүнө бир түн сууну жүргүзүп коюу менен таза болот дейт. Албетте сыкканга жарабаган, көтөргөнгө оор болгон чоң килемдерди жууган убакытта ошого бир түн же бир күн албетте. Муктасардын бир риваятында бир күн бир түн деп айтылат, бирок Шархил Викаяда Мулла Аль-Канди риваятында башка риваяттарда бардыгында бир түн же бир күн деле айтат. Ал эми бир күн бир түн деген сөз ошол жанагындай ыктымал болуп жазылып калган гана маселе тууганда. Түшүнүктүүбү? Демек 24 саат эмес 12 саат ошо суу агызып койгон болсо, ошону менен таза болуп эсептелинет. Себеп дегенде аны сугу мүмкүн эмес болгондуктан. Ошо нажас турган жерге сууну агызып коюшуланга менен ошол суу ага бериш керек. Ошентип 12 саат аккандан кийин жанагы килем таза болду деп эсептелинет. Эми бул ошол убакыттагы факыхтердин фыкых алымдан айткан сөзү. Азыр эми илим өнүгүп калган убакытта, башка убакытта канчалык нажас калды, канча нажас калган жок, аны так билген убакытта балким башка бир жолу болсо, ошо менен тазалашы мүмкүн. Мисалы үчүн азыр жанагыда химиялык колдонмолорду куюп башка кылганда жанагыдай көбүрүп, быжырап үстүгө чыгып калат нажастын бардыгы, түбүндө калбай кала турган, башка боло турган болсо, анда ошого дагы биз макул болобуз. Себеп дегенде ошол килем тиккендер, ошону тазалай турган адистердин сөзүн угабыз. Ошолордун фатвасы бизге фатва болуп эсептелет. Бирок ошол убакта мына ошентип гана тазалашчу килемдерди. А? Килемдиби? Ооба, кантип кургаса да жарай берет. Эмне үчүн жарым сутка? 12 саат, 11 саат болсо эмне болот? 10 саат болсо эмне болот? Десе ага чейин таза болушу мүмкүн, бирок жарым күн койдум деп айтканда ооз дагы толот, көңүл дагы толуп, адамдын көңүлүндө шайтандын басбасасы кетип калат деген маселе. Болбосо текшериш оңой, азыр эми оңой болуп калды. Балким 15 мүнөт койсоң кетип калар, чынбы? Балким 20 мүнөт койсоң кетип калар. Аны ошол изилдей турган адамдарга айтыш керек, ошолор чечмелеп берген болсо, анда ошону караш керек болот. والارض وما اتصل بها كالخص والكلاء باليبس وذهاب الاثر للصلاه لا للتيمم жер жана жерге жабышкан камыш кабыктардан жасалган алачык жана чөп сыяктуулар кургап нажасаттын изи кетүү менен таза болот.
ошол жерге намаз окуганга жарай берет, ошол жерге таямум кылганга болбойт дейт. Жер, кадимки огород жер, пияз эккен жер, эч насындагы жер, же ошол жерде өсүп турган бактар, камыштар, чөптөр улашып турган. Же ошол жерге тигилген алачык и плюс биздин боз үй кыргыздардыкы ошону бар ошого кошулат. Ошолорго нажас чугуп калган болсо, ошол нажас кургап көзү көрүнбөй изи кетип калса, таза болду эсептеле берет туугандар. Шамал менен кургайбы, күн тийип кургайбы, жаңгыр жаап кетип кургатып айтыр, эч жыгылып эмне болсо дагы жана изи көрүнбөй калып, кургап калган болсо, ошону таза деп эсептей беребиз туугандар. Ал эми жерден ажырап тургандардычы, эмне кылабыз десек, жерден ажырап тургандар аларды жууганга мажбур болот. Казыктар какпастан бош болуп, алсаң эле көтөрүлүп тура турган болуп калат го. Анда болбойт. Боз үйдө кеде казык менен кактырып коебуз, ушундай учурлар болот. Шамал алып кетпесин кыргыз үйлөрдү жана чатырлы ошол убакытта. Ал эми алсаң эле жерден ажырап тура турган болуп, мындай бош болуп турса, анда аларды жууганга гана мажбур болобуз. Жууганга мажбур болобуз биз. Мисалы үчүн анда кыша пышалар башкаларды боз үйгө тегеретип койгон жанагындай биздин эмелер бар го жанагындай кышаларыбыз жанагындай чийлерибиз, чийлерибиз жерге тийип турат. Бирок жерден көтөрүлүп алынат, буларды жууп жанагындай кылып саргып, саргытып гана кургатыш керек, ансыз кургабайт. Ал эми жерге жабышып турган, аны алыш үчүн гана керек боло турган болсо, анда буларды эмне кылыш керек болот? Ошол жердеги турушу менен таза болуп кала берет. Мунун далили бар бу тууганда, албетте бар далили. Азирети имам Абу Дауд Сунан китебинде мындай хадис бар, ал айтат: жаш бойдок кезинде мечитте уктайт элем дейт. Уктап жаткан убакытта кээде ошол чыңгырап атат мого. Же бардык эле. Ошол уктап жаткан кезинде кээде иттер кирип мечитке кирип чыга берет, кээде иттер мечитке сыйып дагы коет эле дейт. Ит собака мечитке сыйып дагы коет эле дейт. Анан түшүнбөй калбасын деп атам да. Анан сахабалар ошого атайын суу чачыш керек деп буйруганын көргөн жокмун дейт. Эми ошол убакытта мечиттер тар болот, адамдар көп болот. Анан ит тийген жерге намаз окуй, биякта намаз окуй деп айта турган болсоң, жер тар ушундай аябай. Азыр канча батпай атабыз тиякта, вообще батпай калышы экен мечитке. Демек жанагы ит сыйып кеткенден кийин дагы күнгө кургап башка бир нерсе болуп калган болсо, ошону таза деп өкүм беришкен туугандар. Анан ойлоп калбагыр, ит күнүгө эле кирип ит гана болуп келет, андай андай эмес. Болгон ошол убакытта мечиттердин эшиктери жок болгон, кээде патологу дагы жок болгон, анан кээде иттер дагы ошо жанагыдай келе жаткан итке барыбы, каякка кете берет ал. Ошол чуркап мечитке кирип кетти, анан мечиттин бурчу турган болсо ыңгайлуу экен деп сыйып өтүп кетип калган учур болуп калган экен. Ошого Абдулла ибн Умар көрүп калган ривоят болуп эсептелет. Колдон келишинче иттердин эшикти киргизбеш керек, эшиктер жабылыш керек. Билесиңер, пайгамбарыбыздын убагында ушундай жаңгыр жаганда мечитин ичи баткак болуп кете берет эле, пайгамбар саждага барганда маңдайынан жанагыдай суунун тамчылары тамчылап агар эле дейт. Ушунчалык баткакта дагы намаз окуган пайгамбарыбыздын убагы болгон, мечитин ичи ушундай болгон, дубал менен тосушкан, үстүн камыш менен тосуп койгон, сарыгып суу аккан. Ошондо эгер ит дагы кирип кеткен болсо, ага эч кандай маани беришпейт эле дейт. Демек сахабалар ошо ит сыйып кеткен жерге суу чачпагандан кийин, демек күн кургатып койсо кургак болуп калат деген түшүнүк келип чыгат. Бирок Абу Дауддун ушул хадиси Сахих Бухарида дагы келет. Сахих Бухари менен Абу Дауд салыштырып болбойт. Бухари асманда, Абу Дауд анын бер жагында, жарымында турат. А бирок эмне үчүн Бухаринин хадисин келтирбестен Абу Дауддун хадисин келтирип атат деген өтө бир олуттуу суроо туулат. Айтабыз, Бухаринин хадисинде иттер кирип чыгат эле деген жери бар дагы, иттер сыйып кетер эле деген жери жок. Ошондуктан бизге далил катары иттер сыйып кеткен деген хадиси бар, Абу Дауддун хадисин алып келип атышат. Түшүнүктүүбү туугандар? Экинчи бир маселе, ошол эле Абу Дауддун бул 382 хадис болсо, 381 хадисте бөлөк бир риваят бар. Пайгамбарыбыз отурган убакытта сахабалар менен бир араби келип намаз окуду дейт керек болсо. Риваят намаз окуду. Окугандан кийин барып туруп далда өкөндө бурчко туруп шурулдатып мечитке сийди дейт. Эми мындай килем болсо сийбейт эле, бирок ал жанагындай эле ылай болуп турган болсо боло берет экен деп ойлоп туруп бурчка сийди дейт. Сахабалардын баары туруп баса калайын деди дейт. Бухаридеги риваятта бөлөкчө айтылды, ал баса калайын дегенде пайгамбар жөн койгула, үстүнө суу куйгула деп айтты дейт. Ал эми Абу Дауддун риваятында эй тийишпегиле, ошол сийген жерин топурагына дешик ыргытыла дагы ошол чукур болуп калган жерге бир чака сууну куйгула деп айтты деген риваят келет.
Эми бир жакта сууну куй деп атса, бир жакта сууну чачышкан жок деп атса, кандай болот деген маселе келип чыгат туугандар. Биринчиден, эгерде ошол адам сүйөбү, ит сүйөбү сейдик түшкөн жерди дароо кургатуу же дароо тазалоо керек болгон болсо, аны кантесе кургатасың? Фен жоктун деп аппаратында турган аякта. Эмне кылыш керек болот? Ошондо жана топуракта дешке ыргытып туруп, үстүнө суу куюш керек да, кийин ошол жерге башка топурак коюп алып туруп, намаз окуса боло берет деген маселе келип чыгат. Эгерде намаз окуганга чейин түнү менен убакыт бар, этемиң үчүн кургап калат, башка болуп калат десе, анда тим койсо кургап калса ошол менен таза боло берет деген маселе келип чыгат. Бирок дагы бир маселе мечиттерде жазса болобу деген маселе ушул жерде козголот. Мечиттерде түнөп кетүү боюнча сахабалардын ар кандай пикирлери бар. Абдуллах бин Умардын өзүнүн пикири бар, Ибн Масудтун пикири бар. Эгерде үйү болуп туруп, мечитке жөн эле уктаганы келген болсо, анда ошо мечитте жөн эле уктаганы макруу деп айтылат. Себеп дегенде бул жолу таш үчүн эмес, ибадат үчүн болгон нерсе. Бирок талаадан келип калып, мусапур болуп калып, же үйү жок болуп калып, кыйналып калып, же үйүбүздө болуп мечит ысык болгон болсо, анда мечитке эле уктаган болсо ага уруксат берилет деп айтат. Же үйү деле нормальный болуп, бирок мечитке келип ошо тахажут окуюн, жерте менен багындыктан кеч калып калбайын деп тахажутка келип, анан уктаганан багындыктан кеч уктаган болсо ага дагы уруксат берилет. Ошондуктан сахабаларды ушундай болгон деп түшүнүш керек. Тем более сахабалардын убагында үйлөр одна комнатный эле болушкандагы, анан бойго жетип калган балдар көбүнчө мечитке барып уктаган. Мечитке барып уктаган Абдуллах бин Умардыкы, Абдуллах бин Аббастын мечитке жаткандыгын билип, ал эмес Азирет Али дагы мечитке эле уктап калган пайгамбарыбыз келип тургузуп, кум яба турап деп кийимине жугуп калган топурактарды күбөгөндүгүн биз билебиз. Эми жанагындай суу куюп тазалаш керек деген убакытта бул кайсы жерлерди туугандар? Ошол жер тазаланууга милдеттүү болгон жерлерди. Намаз окуй турган аянт, айт намаз окуган жерлерди. Ал эми башка жерди тазалаштын кереги жок, өзү туруптур 2 күндөн кийин тазаланып ошо менен кургап кала берет. Эми мына ушул жанагындай күнгө күйүп, шамал келип же башка ысып бирнеке болуп кургап калган таза топурактын үстүнө намаз окусаң боло берет. Жайнамаз салбай эле ошол жерде сийип кеткенин көрдүм, 3 күндөн кийин келип калсаң куп-кургап калыптыр, ошол жерге намаз окуй бересиң тууганым. Намазга жарай берет, намазга жарай берет. Бирок ошол намазга жараган топуракка таямын кылганга болбой калат. Эмне үчүн болбой калат? Эмне үчүн бул? Бул жана иштетилген суудай болуп калат. Өзү таза, бирок таза кылганга жарабайт деген өкүмдү мына ушул топурак алып калат. Биринчи маселеси İmam İbnül Humam Hidayaga verген Fatkul Kadir деген көлөмдүү шархы бар. 10 том. Майда менен жазылган, эгерде чоң жазса бул 20 томго чейин барат. Аябай кыйын китептердин бири. Ошол китепте айтат. Аллах Таала Куран-ы Каримде таямумду тап таза топуракка алгыла деп буйрук берет дейт. Топурак тап таза топурак эле дейт. Бирок ошого зарат тийгенден кийин, нажас тийгенден кийин топурактын тазалыгы кетип калды. Тап таза деген сөз өзү таза жана башканы таза кыла ала турган кудуретке ээ деген эки сыпаты бар деген сөз. Өзү таза жана таза кылуучу сыпаты бар деген сөз болот дейт. Эми ушул тап таза топуракка нажас тийгенден кийин эки сыпаттан өлдү дейт. Таза дагы болбой калды, таза кылуучу дагы болбой калды дейт. Андан кийин күн тийип, от тийип, кургап, шамал келип, жаңгыр жаап, эптеп бирнеке болуп, жанагы таза болгондон кийин жанагынын бир сыпаты кайтып келди. Таза деген сыпаты кайтып келип, бирок таза кылуучу деген сыпаты кайтып келбей калды. Ошондуктан таза жерге намаз окусаң болот, бирок таза, бирок таза кылуучу эмес топуракка таямын кылсаң болбойт деп айтылат. Бул Ибнул Хумамдын пикири. Ал эми Мулла Али Кары айтат, Куран аяты таямынга таза топурак керек деп айтты. Тап таза топурак керек деп айтты. Ал эми жанагы Нажас тийип калган жердин күн келип тийгизип кургатып туруп таза кылып коёт дегенди биз кабар менен хадис менен гана тактап атабыз. Бул таза топурак, бирок далилин хадис болуп атат. Демек хадис менен таза деп өкүмгө жеткенибиз бул Куран таза топурак деп айтканга жетпей калат. Ошондуктан бул таямынга жарабайт дегенди айтып келип атат. Андан кийинки маселе мен жана көптөн бери өзүм издеп таппай жүргөн жана койду куюп калып жесе болобу деген маселе бар эмес беле? Билесиңерби? Койду бүтүндөй куйкалап жейбиз, башка азыр ошо маселенин жарым жартылай чыгып турат, анан жарым жартылай дагы чыкса керек. Мындай рыбаят бар. Койдун башын куйкалаганда дейт, китепте келет.
Koydun başını kuyu kalaganda, soyulungan yerde kandarı teneste cuvup kalat demez mi? O şol kandarı cuva ile kuyu kalayıversen, ot güyüzüp, cündü dağı koydun. Andan sırt karıcana kan dağı güyüzüp cüverse, o şol başlı kellerini kayara cuvuş millet düvemez, ot menin tazalanıp kaldı deydi. Dar öyle kazan kasayla versen, bol öğret anı kiremez, nacasemez sebeptekende kandı, ot güyüzüp getti. Başlı kuyu kalaganda, dep aytı atadı. Bu bizim belirli fatavaların birinde, bir oktağı dele taktoğun üstünde. O şunda eğer de şunday hadis, şunu ayıtı atkan o vakitte terisi menen kuykalaydı degen o vakitte, sebebi teriden başka menen kuykalaydı duygandır başta, şunday emez mi? Teriden başka menen kuykalaydı, demek terini o şu başta kuykalap cese olup, demek başta kuykalap cegenden denen başkalarının dele kuykalap cese olup degen mesele öz, ya öyle bak türü öz bırak, o şunu kitaptan göre öyle mesele öz bolçu. İkincisi, kumura. Canağıday çoyun kazanlar var emes mi? Oşunları da kuyup, cesavatkan o vakitte nacas derse koşulup kalan bolsa kanti taza olup deyip. Kumuranı bilesinler, Kıtaylar kanti kılat duyganda, biz bilmeyiz. Kıtaylar balenin barın ceyi verir, bilesinler bu şunu. Kıtaylar bu şu uçup çürgünden poyuz, samolyot, anan başkandan poyuz edecebeydik ya. Başkanın barın ceyi verir. Ama öyle Bişkek'te bir önün balası Kıtaylar ayağı duygan iken, doktorlar kayıttı canağı balanın çöğün altır, kurup ceyiviz deyip. Şunday Kıtaylar var iken. O tokmak tutarak gelip bir yakta Kıtaylar eşekmenin bağı atkanı bilesiniz. Doğru dedi satı atkanın. Çünkü değil mi? Demek Kıtaylar neyden kanak uçuyor biz bilmeyiz. İçtim bari Kıtayız ki bizdik için mi? 99% bizde Kıtayız ki. Daha şimdi bizge gelgen Kıtay'dan buyumdan Moskova gazetelik bulur gibi bir neseler. Biz üstüne önü yükletken biz. Emin niye kılavuz bu Kıtaylar bu tazalıklı bilmeyiz. Balasın çatının cevatkan bozduk çöğürüm çöğürüm niye kılavuz? Aaa. O şunday necas dersemenin bışırılgan canağıday çöpolar olup kalsa oşunlar ot kosalıp güyüzgünde taza olup kalat oşan beni. Çünkü değil mi? Canağı da çöpon alıp gelip cüğürüyüp de cüğürüyüp için arak koşup koyuşum, başka koşup koyuşum, çişip koyuş dilemi ayırmaz yok. Bırak eşteki olup oşun peçke asal ot kosalıp güyüzgünde oşunu benim tat taza olup kalat değil. Ben bala gel atam öko öz pazar konu sentirge var anan tamak diye atam ayda tamak ceveyim deyip vardık kol doğru kiri bulardık. Bir de samsa ceviz deyip anan. Nece samsa ceviz desem samsanın kolu kiri olsa da o tandırga salgandan gün güyüp kalat dağı mikroplar ölüp kalat deyip. Bir de samsa alıp verirdik ya da bana açı. Başka işte kalp vermeyip borcu. Ben ayda şaşlık dele güyüp boyu başka dele güyüp boyu desem. Çok bu tandırda çiş diye otla güyüp deyip. O şentik borcu. Demek buna oşol canağıday nacas nesilge bışıkan kumura ce kazan dele. Çoyun kazandır var emes mi? Oşunlar da kuyuganda nacas nesilge koşulup kalsa oşol can akvargandan otku ısıtkan vakitta ce cana kazan çakkan vakitta otku güzgün vakitta oşunun bar taza olup kalabilir. Ayın tapalarımız kazan kapkara olup kirli olup kalganda kazandı gömükte otku güzgün otku güzgün de büt kirdin bardığı taza olup oşamenden cuğulup kalabilir. İç çalap etken bolsa dele kazandı bir güzgün koysan oşamenden emine tap taza olup kalabilir. Dandırdı bilesinler mi? Dandırı kot çakılgan o vakitte eğer de canağıday nacas nersiyle suunu salıp alıp durup dandırdı için sürte durgan bolsa çandardı. Anan nacas çıkıp kaldı da. Emne kıl taza kısak bulup desek canağı ot büyüküzüp otun tavamını canağı kurgap kal bizi kurgap kala durgan bolsa bu taza olup kaldı degen öküm ara. Dandır taza olup kaldı nandı çavuştursan bol öğret degen mesele. Andan giyinki mesele dandırga tezek çakavuz biz Kırgızlar. Uydun tezegin, koydun tezegin, bunu bak yiyip yürütük etken, tezek terkiledin. Tezek çakkanda, oşundan makru olur tezek binecekken. Bir kana uçurda tezek bine ısıtkandan giyin, su ap gelip durup, tandırın içine bir şeyler sudan seyirci verip durup, andan giyin, nandı çavuşturgan bolsa, demek nan makru bolvaya kılar. Ayında apalar şunda olarak bilesin herbi. Kanda kana kılvasın, su ap gelip de sudan seyir olarak birinci çitlerinde. Sudan seyve giyin nandarı çavuşturat. Eğer o şentken bolsa anda nan makru bol dayaklat. O şentken benim taza bolup kalat. Seyve dediğinde cana su sevildi. Cana nacas bir özünü sarılıp sinu aldı. Giyin ot büyüküzüp kayır ot özü mene. Nacas büyüp etkenden giyin. Cana kını çok kılıp civerdi degen mesele olur. Buna o şunday meseleler bizim kitapta aytılınat. Andan giyinki meselemiz. Ve yu'fâ mâ dûnâ rubu'i thawbi min necisin hafifin. كبول فرس وما أكل لحمه وخرء طير لا يؤكل وخرء طير لا يؤكل يهتي جلوه ترغن قشتن تزيغي يهتي جلغن جاندق تاردن جانا جلقنن زارası سياقتو جنگن نجاستر تيغن uçurدا كيمدن تörtten birinin azı olsa keçirim diyo olup dey. Birinci yehti jelvetirgan kuş kaysa itelgi bürküt aytor ölümtük jeyturgan
тирүү жандык жей турган, кан жей турган куш болсо эле ошолор эти желбей туугандар. Эти желбей турган жаныбардын тезеги, куштардын тезеги, алардын сийдиги болобу, жокпу? Куштардыкы. Булар аралаш болот, билесиңерби? Ошон үчүн булардын тезеги деп айта берет да, ошого сийдиги дагы башка дагы кошула берет. Андан сырткары эти желген жандыктардын уй, кой, эчки, эшек. Эшек кошулбайт, а? Эшек кошулбайт туугандар. Эшек тетинсе болбойт, аны кийинки саат айтабыз. Эшек тетин жегенге болбойт, ал өтпөйт бияка. Эчки, уй, кой, топоз, жылкы, төө, ушулардын бардыгы эмне эти желген жаныбарлар? Эти желген канат, эти желген жаныбарлар, канаттуулар эмес. Жаныбарлар жана жылкынын заарасы сыяктуу жеңил нажасаттар. Уже берде жеңил нажасаттарды айтып атат туугандар. Жеңил нажасаттар дегенде биринчи эти желбей турган куштардын тезектери, экинчи эти желген жаныбарлардын заарасы, демек тезеге кошулуп кетет, үчүнчүсү жылкынын дагы заарасы. Эми жылкынын заарасы эти желгендерге кошулат, бирок талаш болгондугу үчүн ошону тактап айтып коюш максатында жылкынын заарасын да кошуп айтып атат. Булар кийимге тийген убакытта кийимдин төрттөн биринен азына тийип калса намазга жарай берет дейт. Бирок а? Төөнүкү дагы. Төөнүкү дагы. Ал азыр келет, сенин сурооң үчүн айтам, азыр келет, сабыр кыла тур. Ураниилер айтып атканы келип атса, ураниилерди. Төрттөн бири дегенде кийим туугандар, бир чапан өзү кийим эмес. Кийимдин бир жени өзүнчө бир кийим. Бул жең өзүнчө бир кийим, бул өңүр өзүнчө бир кийим, бул өңүр өзүнчө бир кийим эсептелинет. Кийим дегенде максат. Бычылганда тиккенге чейин бөлөк-бөлөк кездемелер болуп турат го. Ошолор ар бири өзүнчө бир кийим эсептелинет. Демек кийим жеңдин өзүнчө бир кийим болсо, ошол жеңдин төрттөн биринен аз жерге сийдик тийип калган болсо намазга жарай берет. Төрттөн бири же андан көп болсо, анда ага намаз өтпөй калат. Же муну өңүр, мына бул жерден тигилинет, өңүр алты жак бардыгы. Ошонун төрттөн бирине чейин малдын сийдиги тийип калган болсо намазга жарай берет. Төрттөн бири жандан көп болсо ал кийимди жууганга милдеттүү болот, кечиримдүү эмес болуп эсептелинет. Мына ушул жанагы өңүрлөр өзүнчө бычылганда бөлөк-бөлөк бычылгандардын ошону кийин деп эсептегенин Тухфатул Фукаха деген китепте өтө катуу басым көрсөтүп айтылат ушинтип. Бирок ушул жерде башка бир туугандарыбыз Ханбали Маскандалар айтышат, эти желген жаныбарлардын сийдиги таптаза дейт. Эч нерсе болбойт деп айтышат. Бирок алардын айткан сөз жөндөн жөн эмес, алардын айткан сөзүнүн далили бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын убагында бу таксырдын суроосу ураниилер деген бир жамаат, коом, алардын фамилиясы ураниилер. Ошолор келип биз ооруп калдык деген убакта пайгамбарыбыз силер төөнүн сүтүнө төөнүн заарасын кошуп ичкиле деп буйрук берет. Бул хадис Бухариде жана Муслимде бар хадис туугандар. Хадисти жокко чыгара албайбыз. Төөнүн сүтүнө сийдигин кошуп ичкиле деп буйрук берет. Ошондон булар айыга чындап эле. Анан алар ичип аткан болсо, биз нажас деп айтып аткан болсок эмне болот деген сөз келип чыгат. Биз айтабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын башка бир хадиси бар. Ал хадиси имам Хаким Мустадрагында Дарукутни Сунанда риваят кылат. Пайгамбар айткан: "Заарадан сактангыла, кабыр азабынын жалпысы мына ошондон болот" деп айткан. Демек заараны ичсе болот деп туруп атат, бирок ичсе болот деген жерде таза деген сөз жок турганда. Ичсе болот деп айтып атат. Ошол эле убакта заарадан сактангыла, кабыр азабынын жалпысы ошол заарадан болот деп айтып атат. Эмне кылабыз? Карап көргүлө. Зааранын таза деген дагы сөз чыгып атат, таза эмес деген дагы сөз чыгып атат. Ошол убакытта таза эмес деген этиятты үчүн алып туруп, бирок таза эмес деген дагы оор эмес, жеңил нажас деп баасын берип атабыз. Эгерде жанагы хадис болбогондо Бухари Муслимдеги сүтүн сийдигин ичсең болот деген, анда биз ошол эти желген жаныбарлардын бардыгынын сийдигин оор нажас дейт элек. Бирок ага биз жеңил нажас деп баа берип атабыз. Ал эми пайгамбарыбыз жанкы хадиси бар го, ал хадиси туугандар, же ал хадистин өкүмү мансух дейт Абу Ханифа, же ал хадиске азыр деле амал кылабыз, зарурат үчүн ооруп калган убакытта башка дары жок болсо нажас нерсени, харам нерсени пайдаланганга шарият уруксат берет.
Кээбир адамдарга мен айтам да өтүүганын, шунда иттин этин жесе болобу, туберкулез болуп түрмөгө түшүп 10 жыл жатып өлөйүн деп калыптыр десе, болот деп айтсам, астагфирулла. Пайгамбар айткан го, арам нерседен шифа болбойт деп айткан го деп айтышат. Туура, арам нерседен шифа болбойт тууганын, адал дары турган болсо. Ага зарылчылык жок болсо, бирок зарылчылык болсо, арам нерседен шифа бар экендигин табыптар айткан болсо, бул чочконук эмес болгон болсо, ал жарай берет. Мына ушул хадис далил болот. Төөнүн сүтү арам, нажасаттыгы жеңил нажасат, бирок зарыл болуп башка дары жок болсо, анда төөнүн сүтүн сийдигине кошуп ичкен болсоң, Кудайым уруксат берген, шарият уруксат берген, тойгонунча ичип дарылана бересиң. Окумуштуулар изилдеп чыгышкан, чындап эле төөнүн сийдиги менен сүтүн кошкон убакытта өтө чоң дарылар бар экендигин. Алар изилдебесе деле биздин көңүлүбүз ток туулганда себеп дегенде муну бизге пайгамбарыбыз айткан. Түшүнүктүүбү? Ошол кайсыл оор экен анташ керек да, ошол иче берсең иншалла сооп боло берет, ага эмне шипа боло берет. Андан сырткары эти желбеген куштардын тезеги боюнча, буларды биз жеңил нажас деп айтып атабыз. Бирок үйдө кетичелген куштардын тезеги келет, оор деп айтылмат. Эмне үчүн булардыкы десе, үйдөгү куштар жерде жүрөт, ал эми учуп жүргөн куштар ал апасыны сага келип чичип коюшу мүмкүн, аны куш деп кетире албайсың. Ошон үчүн андан коркуш керек болот кичине. Андан сактаныш кыйын болгондугу үчүн биз жанагыдай учуп жүргөн куштардан жанагыдай тезектерин жеңил деп айтабыз. Себеп дегенде сактаныш кыйын андан. Экинчи маселе илгертен эле мечиттердин үстүнө келип жанагыдай эти желбеген куштар конгон болсо, аларды куш деп айдап учурган сахабалардын убагында болгон эмес. Демек булардын тезеги түшкөн болсо деле анчалык коркунучтуу эмес деп ойлогондугу үчүн куштарды учурган эмес деп айтылмат. Куштарды учурган эмес деп айтылмат. Ошондуктан эти желбеген куштардын нажас экендигин жеңил деп айтат. Эми имам Саракси, биздин жердешибиз, өзгөндүк аалым, алардын эти желбеген куштардын тезектерин дагы нажас эмес, таза деп айтат. Демек кийимге тийип калса эч кандай таасири тийбейт деп мына ошону айтып кетет. Демек маселе талаш болуп калган учурда, булар чоң нажас, булар нажас эмес деп калган учурда ортолук маселеге келип, булар жеңил нажасет деп айткандагысы мына ошол нерсеге келип такалат. Иншалла кийинки сабагыбызда оор нажасаттар, аларды кантип тазалоо боюнча сабак алабыз дагы. Ошону менен биздин сабак ошол жана истинжа дараткана кантип кирүү, кантип чыгуу, ошону алгандан кийин бүтөбүз. Андан кийин биз китабу салат, намаз китебине иншалла түшүп кетебиз. Азанга чейин биздин убактыбыз бар иншалла. Ага чейин бүгүн гезитке чыккан материал боюнча силерди мен бир аз тааныштыргым келет. Бүгүн аят гезитине момундай дагы бир этек макала чыккан. Муну көргөнүңөр бар, көрбөгөнүңөр бар. Буну окуп берем мен. Бисира азмаз жерин. Бул Куран окусак болобу тууганым деген сөз туугандар. Себеп дегенде азыр Куран окуса болбойт, Куран окуган бидат харам деп урушуп жаңжал болуп аткан жамааттар абдан көп. Бирок ошол Куран окуган болбойт деп айтылынган сөздөр көбүнчө кайсыл жамаатты тандык болуп атат. Бизде хизбуттарыбыз бар, бизде салафилерибиз, бизде даватчыларыбыз бар, бизде ихвандарыбыз бар. Ушул көбүнчө салафи деп айтылынган жамаатты тандык болгондуктан ошол салафилик жамааттын имамдарынын маселелерин алып келенге аракет кылам. Биринчиси Ибн Теймиянын фатвасында келет. Шейх ислам Ахмад Ибн Теймия өзүнүн Мажмуул Фатава деген китеби бар, 24-чү том, 324-чү бетинде минтип айтылат. Суралды. Маркум ээлери Куран кыраат кылса, соогу жетеби? Тасбих, тахмид, тахлил жана такбир айтса, булардын соопторун маркумга багыштаса, соогу жетеби же жетпейби? Жооп берди Ибн Теймия Шейхул Ислам. Маркум ээлеринин Куран кыраат кылуусу, тасбихтери, такбирлери жана башка бардык Аллах Тааланы зикир кылгандары эгер соопторун маркумга хади этишсе анын соопторо жетет, валлаху аалам дейт. Ибн Теймия анын соопторо жетет деп фатвасында айтат, 24-чү том, 324-чү бетинде. Сөзбө-сөз которулган. Түшүндүрмө. Шейхул Исламдын фатвасынан көрүнүп тургандай, Куран кыраат кылып же субханаллахты тәсбих айтып же альхамдулилла тахилди айтса, ушулардын бардыгын соогун багыштаган болсо соогуп жетет. Бул жерде маселе туугандар, башка маселе, талаш маселе бар. Булар айтат да, Куран окуганда окуган Куранды маркумдар угуп
Ошондон соо алып, ошондон жеңилдет десе, жок ага биз да кошулбайбыз. Өтүп кеткенден кийин алардын амалдары токтойт дууганда. Кээ бирлер кабыргалар Куран окуган убакта марпумдар угуп, ошондон ошолор жандары сеп алып, амал алат десе ага биз да каршыбыз. Ибн Теймиянын бардык аалымдардын пикири бул маселеде башкача. Бул маселе Куран окуп туруп, ташбих айтып, тахлил айтып, ошонун соон өзүбүз алып туруп, андан кийин соон багыштаган болсок, ошол нерсеге шарият уруксат берет деп айтып атат. Анан Куран окуган таптакыр болбойт, болбойт, болбойт деп кыйкырып аткандары бул таптакыр туура эмес маселе. Ушул эле Ибн Теймиянын ошол эле фатва китебинин 323 бетинде башка бир кызык маселе бар. Бул жанагы биздеги талил таш деген бар эмеспи? Талил таш айтты, анан 70 миң мертеп айтса мындай болду, анан айтпай койсо мындай болду деп. Бул минтип суралып атат. Бир адам 70 миң мертебе талил, ла илаха иллаллах деп айтып, маркумга анын соун багыштаса, маркум тозоктон кутулат деген хадис сахих хадиспи же кандай? Эгер бир адам 70 миң ирет тахлил айтып, маркумга соун багыштаса, жетеби же жетпейби? Жооп берди. Эгер инсан 70 миң ирет же андан көп, же андан аз тахлил айтып, анын соун маркумга багыштаса, Аллах Таала анын соунун пайдасын маркумга тийгизет. Ал эми бул маанидеги сахих хадисте, сахих эмес хадисте жок, валлаху аалам дейт. Сөздүн мааниси кандай? Мындай хадис жок. 70 миң мертебе айтса, тозоктон кутат деген хадис жок дууганда. Бирок кимде ким 70 миң мертебе, 70 миңден азбы, көппү айтып туруп, ошонун соу маркумга багыштаган болсо, ал соу жетет деп айтып атат дууганда. Мен мындан 4-5 жыл мурда фатва чыгарган талил боюнча. Бизде азыр эми адамдар көбөйүп кетти, талил болбойт, андай мындай арам бидат деп. Анан ошондо айткам, Ибн Абидин айткан китебинде эгерде ошону сүндөт деп этикат кылбастан, шарийетте бар деп этикат кылбастан, жөн гана 70 миң андан аз көп айырмасы жок айтып туруп, ошонун соун багыштаган болсо, соу жетет. Жетет ошол. Бирок ал сүннөт деп айтпаш керек деген фатвабыз чыккан убакта мен ойлогон эмесмин. Ибн Теймия ушинтип айтат деп балким ойлогом, Ибн Теймия болбойт деп айтса керек деп. Анан берки маселени окуп эле көзүм бияка түшүп кетип карасам, мына ушундай турган анан да бияка кошуп кое калдым. Демек акыйкат эч убакта акыйкаттан бузулбайт туугандар. Ибн Абид айтат, бул сүннөт эмес, бул хадисте жок, бул хадис дагы эмес. Болгону кээ бир алымдар ушундай кылган, ошону соон багышса болот деп биздин аалымыбыз Ханафи Ибн Абидин ушуну ушундай деп айткан туугандар. Мына ушул жерде мына ушундай болуп туруп атат. Ал эми үчүнчүсү 299 бетинде сөз бар. Бул жерде сурап атат, адамдарды алып келип, тыйын берип, ижарага алып туруп, Куран окуса соо жетеби дейт. А бул жооп берет, акча берип туруп, ижарага алып туруп, давай мен сага $100 берем, сен мага Куран хатим кылып бересиң, договор кылса, буну соо жетпейт дейт. Жетпейт дейт. Себеби Куран халис лилла. Кудай үчүн окуса гана соо жетет дейт. Түшүнүктүүбү? Куранды Кудай үчүн окуса, өзү үчүн окуп туруп, андан кийин соон багышса жетет дейт. Бирок көңүлүнөн чыгарып, таксир кайреке, сиз кайреке экенсиз, жакшы экенсиз деп туруп, ошол маркум үчүн садака кылып, бир нерсе тыйын берген болсо, анда ал дагы тыюу салынбайт, ага дагы уруксат берилет дейт. Демек молдо сурабаш керек, договорун кайтпаш керек, башка кылбаш керек, халисинде окуп берсе, тиги адам ыраазы болуп бирнеке берсе алса болот, а бербесе мага бер деп доола кылса бул арам деп айтылынат деп Ибн Теймия ушул жерде айтып атат туугандар. Бул фатвасы узунураак, бирок аны кесиптен окуп алсаңар болот. Түшүндүрмө, бул маселе дагы чала молдолор арасында бар да, кээ бир адамдар жанагы көчөдөн пробканы тебелеп алса мас болуп алат го мынтип эле. Ошол сыяктуу кээ бирлер китепти сырттан эле окуп койсо аалым болуп алат дагы, анан талашып молдого пул берсе болбойт, харам, башка деп эле өзү курсагы ток. Өзү иши бар, башкасы бар, молдонун 15 баласы бар, 10 баласы бар, эки катындан 15 баласы бар мисалы үчүн. Анан анын иши жок, күнүгө бирөө өлүп атат, картошка чапканга иши убактысы жок калат. Анан барып тыйын берген болсо, молдого тыйын бердик, анан молдо албаш керек, анан кандай болот деп кээде телефондон чалып менден сурай берет. Молдого тыйын берсе кандай болот? Айчүрөк апарса тыйын берсе эчтеке болбойт, мерген турганда апарса эчтеке болбойт, башканы апарса эчтеке болбойт. Анан молдо барып Куран окуп берген болсо, тыйын берген болсо, көп көрүп кеч кайта берет туугандар. Ал таптак туура эмес. А бирөө нике өмүрүнө бир жолу нике кыйдырат. Аны 200 сом пул берет дагы, никеге молдо пул алса, никеге алса, никеге пул берсе болобу, андай мындай бирнеке бирнеке дейт. А сен той бергенде элдин баарын чыкырасың, канча акча кетет дагы эч ким кыжалат болбойт. Анан бир молдо уйкусун бөлүп келип, сен адалдап эгер молдосу жок ошол жерде калып кеткен болсоң, зына болот оно.
Аны түшүнбөйт көптөр. Анан кийинер ушул молдон айта берет туугандар. Бул молдолорду илгертен элдер сыйлап келген, башка кылып келген. Ан айылдагы молдон эң кор ким, эң молдо. Эң жаман молдо. Чалдап бийлеп алган аны. Ушундай деп. Аллахтын шариатын айтып берип аткан болсо, ошого караш керек. Туура, молдону Куран окуганга мынча ставка, жаназага мынча ставка, никеге мынча ставка деп койгон, илип койгон туура эмес. Байнада кылыпчы, мончодой кылып. Ал арам болот. Бирок көңүлүнөн чыгарып берсе, бул жакшы болот. Балким ошол нерсени молдолор алган болсо болот дейт туугандар. Бул китеп 37 томдук китеп. Саудиянын өлүп кеткен падышасы Раматылык Малик Фахд бин Абдулазиз Али Сууд буйрук менен чыгарган китеп бекер таратылынган, бирок мен сатып алгам. Бекер таратылган китеп мен сатып алгам, себеби бекер алган адам кетип атып анга сатып кеткен. Арзаныраак баага. Менде бар, келип калышат, китепти көрсө, көзү менен көрсөтөм. Анан жалаң айтып кой дебесин. Эми бул Ибн Теймиянын эң жакын шакирти Ибнул Кайимдин Ар-Рух деген китеби бар. Ар-Рух, рух деген китеби бар. Ошол китебинде бул айтат. Узунураак сөз. Адамдарга чын ыкластан, ижарага албастан туруп, Куран окуп, анын соун багыштаган болсо жетет дейт. Ибнул Кайим айтып атат. Жетет десе сен айтышың мүмкүн дейт. Бирок пайгамбарыбыз хадистерде садака берсең, орозо тутсаң, ажылык кылсаң соо жетет деген хадистер бар. Эгерде Куран окуп соун багыштасаң соо жете турган болсоң да пайгамбар айтышы керек эле. Бирок пайгамбар айткан жок го деп айтасың дейт. Ага менин жообум мындай дейт. Бул ибадаттар нафил ибадаттар. Пайгамбарыбыз өзүнөн өзү туруп эле орозо тутуп багыштасаң, хажылык кылсаң, садака кылсаң соо жетет деп айткан эмес. Ушундай суралган мындан дейт. Бирөө келип сурады, орозо тутуп багыштасаң болобу дегенде болот деди. Садака берип багышсаң болобу? Болот деди дейт. Ажылык калып калган ажылык кылсаң болобу? Болот деп айтты дейт. Бирок бирөө келип Куран окусам соон багышсам болобу деп сураган жок дейт. Эгерде сураса деле майли дейт эле, бирок анын суралган жок деп атат. Эми бир адам эрте менен туруп, оозун ачып жуунуп туруп, ниет кылып ачка жүрүп койгон болсо, орозо туткан болот. Ошонун соон багыш жетип калат да, кыйналып тажвид менен кыраат кылып, терди чачып, анан бир саат Куран окуп туруп соон багыштаган болсо жетпей калат эмиш. Эмне үчүн мындай? Деп Имам Ибнул Кайим Ибн Теймиянын шакирти Рух деген китебинин 345 бетинде айтылат. Китеп бул Ибн Касир деген Сириядан чыккан басмаканадан 2002 жылы чыккан 5-нчи басылышы. Каалоочулар менден келип көрсө болот туугандар. Үчүнчү дагы бул акбар бул баарыңар билесиңер Мухаммад бин Абдул Вахаб деген аалым өткөн. Ошол Вахаби дегендердин чоңу деп айтылган ушул киши. Только бул кишинин тарыхын жакшы окушпай жүрүшөт. Бул кишинин китептеринде көп жакшы нерселери бар. Ошол жакшы нерселердин бири мунун Ахкаму Таманниил Маут деген китеби бар. Ошол китептин 75-нчи бетинде эки риваятты келтирет. Биринчи риваят Саад Занжани Абу Хурайрадан марфу риваятта мындай дейт. Ким мирзелерге кирип ошол жерде Фатиха сүрөсүн, Ихлас сүрөсүн, Аль-Хакимут Такасир сүрөсүн окуса, андан соң о Кудай Таалам, сенин сөзүңдөн окуган ушул аяттардын соогун ушул кабырда жаткан бардык мусулман эркектер менен мусулман аялдар үчүн багыштадым деп айтса, мына ошол окулган аяттар Аллах Тааланын алдында шапаатчы болушат дейт. Экинчиси Абдулазиз Сахибул Халлал өзүнүн санаты менен Азирети Анастан марфу риваятта мындай дейт. Ким мирзелерге кирип Ясин сүрөсүн окуса, Кудай Таалам ошол жерде жаткандарга жеңилдик берет. Окуган адамга болсо, ошол жерде жаткандардын санынча жакшылык соопторду жазат деген эки риваятты келтирет. Туура, бул риваяттарды кээ бир аалымдар, Шейх Албани жана башкалар даиф, недостоверный риваят деп айтышат. Бирок бул риваяттар Мухаммад бин Абдул Вахабтын пикиринде кабыл кылганга жарактуу риваяттар. Себеби Мухаммад бин Абдул Вахабтын китептеринин бардыгында Адабул Машилас Сала, Усулус Саласа, Кашфу Шухуб, Шубухат, андан сырткары Китабу Таухид китептеринин бардыгында бул аят хадисти гана келтирип кете берет. Эгерде хадис келтирген болсо, ушул хадис амал кылганга жарактуу, мен ушул хадиске амал кылам деген ниети болот туугандар. Бул китепти жарыкка чыгарганда, бул Меккеде жарык көргөн бул китеп. Анан аны Шейх Абдурахман бин Мухаммад Садхан менен Шейх Абдулла бин Абдурахман Жибриндер такыт кылып чыгарган китеп. Меккеде басылынган.
Эмне үчүн Шейх Альбани Дайф деген болсо, бул киши бияка киргизип атат туугандар? Себеп дегенде, ушул манде хадистер ого эле көп. Эгерде ушул хадистердин баарын чогултуп келген болсок, анда бул хадистер Хасанун ли гайрихи даражасына жетип жыгылат. Хасанун ли гайрихи бул достоверный хадистердин эң төмөнкү даражасы. Биринчиси, экинчиси, Куран окуган, согун багыштаган бул фазаил амал маселелер. Парз эмес, милдеттүү эмес, сүннөт деп айта албайбыз. Түшүнүктүү, бул мустахаб амалдар. А, мустахаб амалдарда дайыф хадистерге амал кылса болот, демек дайыф кылсадагы амал кылганга жарактуу. Үчүнчүсү, сахабалардан көптөгөн риваяттар бар. Ал риваяттар мен өлгөндө мени көмүп атканда көмгөндөн кийин бакаранын башын бакаранын этеген окугула деген риваят бар. Мисалы үчүн Ибн Теймия ошол эле өзүнүн китебинде минтип айтат. 24-нчү томдо 317-нчү бетте айтат. Абдуллах бин Умар, сахабаны билесиңер. Ошол жерге берилген убакытта Бакара сүрөсүнүн башы менен этегин окуп туруун осуят кылгандыгын Ибн Теймия алып келет туугандар. Билесиңер, сахабалар ушуга окшогон гайбий маселелерди, тозок менен бейишке байланышкан маселелерди, акыл жетпей турган маселелерди айткан болсо, булардын өкүмү пайгамбар айтты деген өкүм берилет. Ал эми Ибн Абдулла Ибн Умардан риваят кылган бул риваят, бул осуят сахих риваят. Эч кандай буга шек шубха жок, болгону пайгамбар айтты деген гана жери жок. Бирок мааниси пайгамбар айтты дегенге барып такала турган риваят болгондуктан мына ушундай маселе айтылат туугандар. Анан төрт мазхабтын ичинде Маликилерде, Шафиилерде, Ханбалилерде, Ханафилерде ушинтип айтылгандыгы бар. Андан сырткары Ханбали аалымдарынын ичинен жанагы мага компьютер берген деп айтып атпаймынбы? Саудиянын спикери болуп турган. Ошонун атасы шейх өткөн Абдулла бин Хумейт деген. Ошонун китеби бар. Китебинин аты Хукмул Кираати лил Амват. Хал ясилу савабуха илейхим деген китепче. Ошол китептин ичинде төрт мазхабтын сөзүнүн баарын келтирип, Куран окуп, Куранды өз үчүн окуп, соопту алып, андан кийин соопту багыштаган болсо, ошону жетет деп айтып, 13 хадис келтирет. 13 хадис келтирет, эми анын баарын бияка алып келиш кыйын. Анан дагы Имам Ибнул Кайимдин бир жакшы сөзү бар экен, ошол Рух деген китебинде айтат, бул жерде маселени тоготер жери сыры ушунда турат дейт. Адам амал кылса, амалдын сооптору өзүнүн менчиги болот дейт. Кааласа өзүнө алып калат, кааласа башка бирөөгө берет. Ушул маселеге келип такалат, ушундан эмне үчүн силер тососуңар деп жооп берип атат. Урматтуу бир туугандар, демек Куран окуп согун багыштаган бул өтө чоң талаш маселе эмес туугандар. Төрт мазхабтын бардыгы ошол эле окуса болбойт деп атканда сыйлап аткан, барыбы сыйлап аткан Ибн Теймия, анын шакирт Ибнул Кайим, анан биз баарды укканда жүнүбүз тетири туруп кеткен Мухаммад Абдул Вахаб ошо баш болуп бардыгы эмне дейт? Жок, Куран окусаңар соо жетет деп айтып атат. Демек Кудай Таалам акыйкаттан адаштырбасын, адаштырбасын. Кээде мен ошо Меккеде жүргөндө ошоктагы жанагы биздин салафи дегендерибиз Ханафилер Абу Ханифанын дини деп кармашат экен, Ханафилер пайгамбардын сүннөтүн амал кылбайт экен деген угуп алып анан мен таң кала берет элем да, же Матуридилер Алла Тааланын мунун сыпатын жокко чыгарат экен деп. Анан мен айтам да, туугандарым, мен ханафимин, пожалуйста, мен матуридимин, сүрөңөрдү бергиле мага, мен айтып берейин, сен айтканың мен эмес, ал башка эле бирөө. Биз да анда бизде мындай деп түшүндүрөт элем. Ошол сыяктуу биздин мусулмандардын ынтымагы, биримдиги талаш эмеш маселе болсо деле, алып келип бул минтип айтты, бул минтип айтты деп чыгыра берет. Кече Максат Дамбылда Пакистанда окуп ошо менен сүйлөштүк. Пакистандын өзүндө деле ошол жана өлгөн убакта 70,000 жолу жанагыдай кылып таалил айткан бар экен. Анан эле биздикилер келип жок, айтып койсоң бидат, башка десең харам, анан мындай десең ширк, нарак барсаң мушрик, анан бияка барсаң шиит деп чыгарып кое беришет да. Кудай Таалам ошону сактаган болсун, калган сабакты азан айылынан табабыз иншаалла. Thank you.